кайрылчу тарап суроолоруңар барбы? Жанакы эле тартип фамилияңарды айтып туруп анан Мен кийин суроо Абдыкалып бересиң. Азамжандын кызыгышын көздөп жаткан сурап алдым жөн турсуңуз. Айтсаңыз бүкүл сиз айтып атасыз да ушул бул мыйзамды ушул кол коюу, мыйзамды киргизүү өнүгүү максатында деп атасыз да. Эмне бул эгерде бул мыйзамдарды киргизсеңер жарандардын социалдык жактан, экономикалык жактан турмуш тиричилиги өнүгүп кетип атабы? Кайра жерлерди алып койсо, булардын конституцияга болгон укуктары кайра бузулуп, кайра булардын акыбалдары кайра жаман болуп атпайбы? Мындай болуп атат да. Кандай Сиз мисалы мен жеримди тартып алды, мамлекет өнүкпөйт. Биздин жалпы каратабыз. Мисалы мамлекетте могу менчик деген укук, менчиктүү укугу, башка укуктар эме болуш керек да, стабилчилик болуш керек. Анан инвесторлор келгенде, мисалы бир жерден алып, бир жаңы эме жаңы бир ишкана ачып, эметсен ар дайым талаш тартыш болуп жер менен эме болсо, эме болот да, инвесторлор келбейт. Ошон үчүн биз айтып атабыз, мен сиздин ишти эмес, жалпы айтып атам да. Мамлекетте мисалы ушу айтып атпайм, 7 кишиден кайрылганы жер маселе болуп атат. Анан эртең мисалы бүгүн эртең инвесторлор келип ишти баштап, завод түзүп эметип баштаса, анан талаш тартыштар баштаса ошо завод салынган жер боюнчачы, ошону айтып атам мен. Анан бир кишинин туура эмес жерин кызматкерлер туура эмес чыгарса, биз айтып атабыз, кылмыш өндүрүш аркылуу алардын деген укуктары эметиш керек, сакталыш керек деп атам. Бул жерде кылмыш чөйрөсүндөгү жасалып аткан жумуш башка. Бул жарандык тартиптеги жерге болгон укуктары. Сиз азыр айтып атасыз, инвестор келиш керек, өнүгүш керек. Причем здесь инвесторлор? Качан өзүбүздүн Кыргызстандын жарандарынын укуктары бузулуп атса, причем здесь инвестор? Мен түшүнбөйм да. Это второй болду. Экинчи вопрос. Сиз айтып атасыз да, бул администрация процессуалдык кодекстин 113 беренесине чек коюш керек деп. А бул жерде айтылып атат, эгерде сот жөлү деп тапса, өткөрүү мөөнөт калбанды келтирет деп атат. Эгер жөөсүз деп тапса, келтирбейт деп атат. Ошол жетиштүү эмеспи? Чек коюш обязательно зарыл беле. Эми биз өзүбүздүн укуктук позициябызды айттык, эми соттор карап чечет го. Мен эми жообубузду айтып бардык. Биздин оюбуз боюнча ошондой чек керек, 10 жылдык чек биздики ушу жетиштүү, ушундай санайбыз деп биз айттык. Сиз кайра эле сурап атпайсызбы? Сиздин сурооңуз боюнча президенттин министрлер кабинетинин өкүлү өзүлөрүнүн позициясын айтты. Дагы суроолор барбы? Аида Маратовна, бериңиз. Уважаемый Алмаз Табалдиевич, скажите, пожалуйста, вот если эти акты незаконные и прошло 10 лет, у тебя есть доказательства, что тогда дальше делать гражданину? Он должен смириться с тем, что акт госоргана был незаконный и как бы у него нет уже доступа к судебной защите. Он должен просто говорить о том, что согласиться с тем, что в данном случае конституционная норма работает в части другой стороны, да, которая позже там получила какие-то права, там, допустим, на землю там будет или еще что-то, а те, которые раньше законно приобрели какую-то, я не знаю, землю, собственность, теперь они должны с этим смириться. Вот здесь в данном случае я считаю, что да, если, например, госакт когда-то выдали 15 лет назад, сейчас оказалось, что это госакт на другую землю, я считаю, что это должно решаться через уголовное судопроизводство, но вопрос о том, чтобы вот эти вопросы уголовного судопроизводства, если истекли сроки давности, они должны быть пересмотрены, да, это на наш взгляд, чтобы неотвратимость наказания была, да, в отношении лиц, которые приняли незаконные Я поняла решения. вас. А если здесь речь идет, вы привели пример, что это здесь речь идет о владении, да, земельным участком, но вы же видите, что сегодня присутствующие граждане, они говорят о том, что здесь речь не идет о том, что земля какая-то была дана одному, потом другому. Здесь даже границы неправильно были установлены. То есть здесь идет такие, казалось бы, такие мелочные вопросы, но они же влияют на собственность. Да? Вот в данном случае как быть? Нету никакой возможности подать в суд. Просто границы земли, они
эти же границы были даны там одному человеку и какая-то часть границ другому человеку. И об этом человек не знал. Вы же понимаете, что с этим может столкнуться любой, и у тебя нет возможности оспорить этот акт госоргана, потому что прошло 10 лет. Но ты об этом не знал. Госрегистр говорит, мы не должны были тебя об этом уведомлять. Мы узнаем только об этом, когда идет судебный процесс и вызывают как сторону гражданина. Затрудняюсь ответить. Не, подойдите, сядьте вместо Аиды Маратовны и задайте свой вопрос. У меня такой вопрос. Значит, рассматривается уголовное дело, и следователи умышленно прячут все преступления за сроком давности, хотя срока давности не должно быть. И сейчас рассматривается это другое дело, умышленно, заочно принимается решение следователями и прокуратурами, чтобы покрыть уголовные преступления. И я ничего не могу доказать, потому что они применяют статью за сроком давности, которую нельзя применить. И этими документами они оказывают давление на суд. Тогда получается, где мои конституционные права, где следователи прокуратуры даже заочно признают меня не потерпевшим, хотя я был и потерпевшим, и я был истцом. Где мои конституционные права в этом случае? Раз вы затронули следственные органы. Вот И должны они нести наказание и рассматривать дело производства сами, как полагается, по должностным инструкциям, а не я несу доказательства, а они потом закрывают дело производства, что я не могу предоставить новые доказательства. То есть идет беспредел по отношению к моим конституционным правам. Я не могу и в суде, и в уголовном производстве Вы обжаловать. Вопрос. Сформулируйте вопрос. Я, согласно моих конституционных прав, если совершены преступления относительно меня, не должно быть в уголовном производстве срока давности. Согласен. Что неотвратимость должна быть, я же до этого сказал. Еще есть вопросы? Çok bu. Oturunuz.